Түптө өткүл дүйнөлүк китеп жана автордук укук күнү белгиленди. Түптө бүткүл дүйнөлүк китеп жана автордук укук күнү белгиленди. Район борбору Түбү айылында бүткүл дүйнөлүк китеп жана автордук укук күнүнө арналган иш-чара болуп өттү. Биздин бүгүнкү иш-чарабыз 23 апрель бүткүл дүйнөлүк китеп жана автордук укук күнүнө, ошондой эле 25 апрель салттуу музыканын күнүнө арналат. Биздин бул жака иш-чарага Түрк маданият бөлүмү толугу менен катышып жатат. Анын ичинде музыкалык мектеби, маданият үйү жана биздин китепкана катышып жатат. Биз китепкана бул жерге Жашасын китеп деген китеп көргөзмө менен келдик. Ал Жашасын китеп деген темада флешмобубуз дагы бар иш-чаранын соңунда. Ошол биз бул акцияны өткөргөнүбүздүн себеби бул 23 апрель китеп күнүн бардык элге жарыялоо болду жана ошондой эле биздеги китептерди жарнамалап окурмандарды чакыруу иретинде дагы өткөзүп жатабыз. Ошондой эле салттуу музыканы элдерге угузуу салттуу музыка күнүн дагы белгилеп кетүү болду. Sol geçti, gitara ünü koştu, abiye düşkün elim. Иш-чарага райондук маданият үйүнүн кызматкерлери менен бирге Мукайлыбаев атындагы китепкананын жамааты, Сабыр Орозов атындагы музыкалык мектебинин окуучулары катышып, чакан концерт тартууланды. Иш-чара бүткүл дүйнөлүк китеп күнүнө карата флешмоб менен жыйынтыкталды.